Салам достор, сулук, сүйүү, жаштык жана айымдарга керектүү нерселердин баары менин каналымда. Менин атым Айнара Сагынбаева. Бир жумадан бери орозо болуп видео тартпай калдым. Эми болсо бир аз ошо ооз ачардан колум бошоду окшойт. Ошондуктан сиздер үчүн дагы пайдалуу видео. Менин каналыма катталыңыз. Айнура эже, сиз аябай сонун видеолор чыгарып атасыз, бирок ошо бет жуунуу тууралуу бизге толук маалымат берсеңиз аябай сонун болмок. Сиздин бир видеоңузда кыскача эле тартылып калыптыр. Бетке кам көрүп атканда, крем сүйкөгөндө, молочко сүрткөндө, бетти жууп атканда кандай басым кылыш керек, так жана даана көрсөтүп берсеңиз аябай жакшы болот эле деп сиздер жазганыңыздардан бүгүнкү видео ошол тууралуу. Бетке кандай кам көрүш керек, кандай басым жасаш керек, кандай линиялар менен кыймылдаш керек бетте, кандай кылып негизи бетке кремди сүртүш керек же бетти кантип жууш керек, ошол тууралуу азыр сүйлөшөбүз. Бетке кам көрүп атканда сөзсүз биринчи бетти таза суу менен жуубуз. Кадимкидей эле таза суу менен бөлмө температурасындагы суу менен жууп алып, нымдагыштырып алып, андан кийин бетти жуучу каражаттар менен сүртөбүз. Мисалы мен бүгүн мисал катары эле моундай каражат алдым. Натуралдык косметика. Кадимкидей эле кайсы фирманыкы деп сурабай эле коюңуздар. Ар бири өзүнүн терисине жараша таңдап алат, ар бири өзүнүн каалоосуна карата алат, өзүнүн теринин типине карата алат. Мен дайыма колума монтип сүртүп алам дагы, анан акырындап бетиме моундай кыймыл менен сүртөм. Көрдүңөрбү? Шакекче кылып сүртөм. Өзгөчө зона бар. Декольте зонасы. Моундай кылып туруп сүртүп, басым өтө катуу болбош керек. Колдун учу менен кыймылдайбыз. Көздүн астын жана үстүн буну менен сүртсө болбойт. Колумду улам сулап алып атам. Жана чекени. Мындай кылып да сүртсөңөр болот. Анан баарын жууп бүткөндөн кийин сөзсүз моюн. Көрдүңөрбү? Моундай кылып туруп моюнун артына чейин. Эгерде үйдө жуунуучу атайын каражаттар болсо, мисалы ошол эле губка болсо, губка менен деле сүртсөңөр болот, тампон болсо, спонж болсо, аны менен да сүртсөңөр болот. Эки сыра болсо мен ээкти, мурунду, могу жерде кара точкалар болуп калат, анан чекени. Сөзсүз эки сыра сүртөм. Мындай да кылсаңар болот. Анткени косметологдор салондо жуунтуп атканда таптакыр бөлөкчө эффект аласыңар. Мына моундай кыймылдарды колдонсоңор аябай таза жуулат бет. Бул массаждын кыймылдары. Эми жууп салабыз. Кыздар, эгерде бетиңерде, көзүңөрдө макияж бар болсо, мисалы меникинде атайын демакияж кыла турган каражаттар бар. Мисалы май бар, же крем бар. Көзгө эгерде туш бар болсо, подводка бар болсо, тендер бар болсо, сөзсүз өзүнчө каражат керек. Менин жанымда болбогондуктан мен өзүнчө видео кылып тартат окшойм, ошо көздүн макияжын туура жуу, көзгө кремди туура коюу дегенде. Азыр болсо жалпы бетти улантабыз. Экинчи биз көбүнчө пилинг колдонобуз, же скраб колдонобуз, же ошол сыяктуу бир нерсе колдонобуз. Менин жанымда пилинг да бар экен, скраб да бар экен. Мисалы ошол эле скрабты кантип сүртөбүз. Бир аз эле алабыз, көп алып кереги жок. Анткени бул бекер эле калып калат. Скрабты сүрткөнгө мен ушундай бир аз алып туруп эле 5 точкага коём. Скраб сөзсүз жумшак болуш керек. Эч качан мындай дайнектери бар скрабты колдонбогула. Жумшак скрабты монтип бир аз көбүртүп алабыз, эгерде көбүрсө. Анан акырын асты жактан баштайбыз. Мынакей. Көрдүңөрбү? Колдун учу менен кыймылдап атам. Мындай кылсаңар да болот. Кээ моундай кылат, ошондой деле кылсаңар болот, бирок моундай кылган болбойт да. Мынакей көрдүңөр, мен атайын укалуу кыймыл менен иштеп атам. Могу дагы атайын укалуунун кыймылы. Монтип да кылсаңар болот.
могу жерде моунтуп сүртсөңөр болот, чекени. Кыймылдаганда, кол кыймылдаганда басым өтө жасалбаш керек. Колдун учу менен иштеш керек. Жана шакекче же мындай түз кыймылдарды кылсаңар болот. Кол аябай жумшак болуш керек, аябай назик кыймыл болуш керек да, этият менен. Катуу сүртүү, катуу басым жасаган болбойт бирге жукча. Жуунам. Бетим аябай назик болуп калды. Скрабтан кийин кармаса, эгерде туура жуунсак, жөн эле туура жуунуп койсок деле бетибиз аябай назик, аябай сонун болуп калат. Мына терини кармасам, кадимкидей могу жерде кара точкалар азаят, мурундагы кара точкалар азаят, мындай кармасаң үстүндө быдырлар кетип калат. Эгерде дайыма туура жуунуп жүрсөңөр же жок дегенде бир жумада бир ушинтип туура жуунсаңар, кадимкидей өзгөрүүнү байкайсыңар. Үчүнчү тоник. Эмне тоник? Тоник сүртүүнүн өзүнүн сырлары бар. Эгерде териңер майлуу болсо көбүрөөк диск кетет. Эгерде териңер кургак, жаралаш же мындай көйгөй деле жок болсо, анда 1-2 диск жетиштүү. Кадимкидей суулап алабыз, монтип эле. Суулап алып туруп эле. Бир диск менен бир зонуну көргөн, мен кайталабайм, бир эле гир диск менен кайра бул жерин сүртпөйм. Бир жерди эле сүртүп атам. Эми дискти оодарам. Чекени басым. Көрдүңөрбү, акырын-акырындан басым жасап атам. Ноонткен жокмун. Сүртүп атам, бирок ошол эле убакта басым өтө жасаган жокмун. Диск кир болуп калды. Эмки диск менен мурдун үстүн терин чойгон жок. Мен сүртүп атканда артыман тери чоюлган жок. Но кыймылды үйрөнүшүңөр керек да. Мындай эмес, мындай эмес. Көрдүңөрбү? Өзгөчө Т зонаны, эрин, эк, мурун жана чекени. Анан сөзсүз дискти которобуз дагы. Моюнду болсо катуураак сүртсөк эч нерсе болбойт. Моюнумду мен мисалы уялбай эле сүртүп берем. Болду, мага 2 диск жетиштүү. Ыргыттык. Эмки болсо крем. Мен мисалы мындай крем алдым. Депантенол менен. Кремди дагы биринчи колго бир аз сыгып алабыз. Даярдап алабыз. Анан кээ бирөө 5 точкага коёт. Мынтип. Кээ бирөө болсо дароо эле сүртөт. Мен ар кандай кылам. Мисалы мен кээде мынтип шашпасам, мисалы кечинде кремди сүртүп, анан сиңирип коём. Шашып атсам эртең менен, анда тезирээк эле сүртүп, үстүнөн күнгө каршы крем коём. Ошондой эле колдун учу менен бул крем аябай майлуу экен, ошон үчүн мен мындай бөлүштүрүп атам. Эгерде крем бир аз кургагыраак болсо, анда мынтип бөлүштүрмөкмүн да. Мен бүгүн эч жакка барбайм, үйдө отурам, коноктосом, ошол себептен мен кремди коркпой эле майлуу кремди сүйкөй берсем болот. Мондай кыймылда кылса болот, катуу басым эмес, акырындап басым жасасак болот. Эгерде Т зонаңар майлуу болсо, анда бул жерге башка кремди коюп коесуңар. Мен мисалы депантенол менен кремди алдым, бир аз тери мес алсын деп атам. Көрдүңөрбү? Мынтип эмес. Мынтип сүртөбүз дагы. Анан пальцевой душ деп коет, аябай сонун кыймыл. Бул дагы бир косметологдордун сырлары деп койсок болот. Монтип. Пальцевой душ, фортепиано деп коебуз. Бет кадимкидей салып калат. Биринчи сүйкөп атам бул кремди курамында.
жалбыз бар экен, анан камфора бар экен. Кармап көрсөңөр, жабышып атса, демек крем жакшы сиңелек. Же бул кремди дагы бөлүштүрөбүз, же өзү сиңсин, кургасын деп калтырып коебуз. Эгер териңер майлуу болсо, монтип сиңсин, кургасын деп калтырган болбойт. Анда силер калдыктардын баарын салфетка менен акырын сиңирип алып салышыңар керек. Эгер териңер кургак, же мисалы кээде аябай жакшы азыктансын, жакшы майлансын десеңер, анда монтип калтырып койсоңор болот. Мен бир күн эс алам, терим дагы эс алсын. Мен калтырып коем, бир аздан кийин калдыктарын акырын салфетка менен алып коем. Терим сонун болуп калды. Жумшак, назик. Өзүмө аябай жагып атат. Видео жакса, лайк басып койгула, комментарий жазгыла. Ушул жума бошосом, буюрса көп видео тартканга аракет кылам. Мен сиздерди аябай жакшы көрөм. Ар бир сурооңуздарды окуйм. Кээде колум бошобой калса, капа болбоңуздар. Мен дайыма сиздер менен бар. Колум бошогондо сиздерге кызыктуу видео тартканга аракет